Экөөбүздүн ушундай достугубуз бар. Жаш айырмамыз болсо да, экөөбүз бири-бирибизди дос катары көрүшөбүз. Адыл Жунус уулу Садыр Жапаров бир кезде энчилик кылган, Жыргалан көмүрүнө Кытай инвесторлорду ушалып келген. Бул имарат Садыр экөөбүздүкү. Адыл Жунус уулу алардан 100 эсе мекенчил келет. Ушу Кытайдын компанияларга бербейли бул жакшы шарт менен. Бул Жогорку Кеңештин депутаты Адыл Жунус уулу. Бул киши президент Садыр Жапаровдун жакын досу, бизнес өнөктөшү жана Кытайдын бийлик өкүлдөрү менен тыгыз байланыштагы адам катары да кеңири таанымал. Адыл Жунус уулу тууралуу бийликтөөчүлөр атайын материалдарды жасап, анын Кытай менен тыгыз байланышы, Садыр Жапаров менен чогуу жасаган бизнестери, Атургай Иран инвесторлору менен соттошуп, каражаттарын алып калгандыгы тууралуу фактыларды да таап чыгышкан. Исходя из материалов дела, Адыл Жунус уулу не только не отдал помещение, но и даже не вернул вложенных денег. Решением Свердловского суда от 2012 года он без участия иранцев расторгает договор, инвесторы узнают об этом постфактум и подают в суд, чтобы вернуть хотя бы свои кровные деньги. Но и тут их ждет разочарование. Выдержка из судебного решения. Учитывая, что истцом пропущен срок исковой давности, который не подлежит восстановлению, суд считает, что производство по данному делу подлежит прекращению. Бирок президент Садыр Жапаров досун абдан жоопкерчиликтүү жана мекенчил инсан катары сыпаттап, аны сындагандардан 100 эсе өйдө экенин баса белгилеп келет. Ошолорго салыштырмалуу Адыл Жунус уулу алардан 100 эсе мекенчил келет. Ал шпиондук кылмак түгүл, тескерисинче Кыргызстанга алып келген инвестициялары, ушу жакта ишкердик кылып төлөнгөн салыктары тигилерден 1000 эсе көп. Адыл Жунус уулунун атына байланыштуу эл арасында аркыл кептер жүрүп келет. Бир дары аны Улуу Кытайдын биздеги тыңчысы деп айтышат. Бул анын ата бабасынын ошол жакта тамырлап, өзү да ошол жакта төрөлүп, өсүп өнүп, кызматтык ийгиликтерге жетишип, Атургай Кытайдагы ири аткаминерлер менен тыгыз туугандык мамиледе экендигине байланыштуу болсо керек. Дагы бир тобу Адыл Жунус уулунун бардык бизнестеринде кытайлык жарандардын катышып жүргөнүнө көңүл бурушат. Бул саам биздин айтарыбыз бир аз башка өңүттө болмокчу. Жакында президент Садыр Жапаров менен Адыл Жунус уулунун жубайлары Айгүл Жапарова менен Туран Турсун кызы чогуу фирма ачышты. Фирманы Агүмүт деп атап, үстүбүздөгү жылдын 4-мартында мамлекеттик каттоодон өттү. Компания каттоо документи боюнча коммерциялык ишмердик жана башкаруу жаатында кеп кеңештерди берүү менен аракеттенмекчи. Агүмүт азырынча ишмердигин баштай элек болсо керек. Болгону таштанды үчүн гана 100 сом төккөнү болбосо, мамлекеттик казынага салым жасай элек. Компания эки достун Бишкектин Ибраимов көчөсү 100 дарегиндеги биргелешип курган имаратында жайгашкан. Ушул жылдын 12-мартынан баштап имарат толук бойдон ушул жаңы түзүлгөн фирмага өткөн. Демек, имаратка мурда документ түрүндө Адыл Жунус уулу ээлик кылып келген болсо, эми расмий түрдө Садыр Жапаров менен Адыл Жунус уулунун үй бүлөлөрүнүн орток менчиги болуп саналат. 8 сотык жерге курулган, аянты 2627 квадрат метр турган бул 6 кабаттуу имараттын тарыхы бир топ чогулгандар менен коштолуп, Адыл Жунус уулунун дагы башка бир катар фирмалары жайгашкан. Артында бизнестин баарында Кытай фирмалары турат экен. Аны мен документ түрүндө тастыктайм. Кытайдын кызыкчылыгын көздөгөн адам, Кытай менен кол түспөгөн адам, атасынын сөөгү Кытайга коюлган адам менен бүгүнкү негизги талапкерлердин бири бүгүн мына Кара Суудан элге жооп берип, элдин астына айтып атат, ал менин досум дейт. Бүгүнкү Ибраимов көчөсүнүн 100-төгү имаратты ал менен чогуу курганбыз деп атат. Ал жакшынакай адам деп атат. Биринчи айым Айгүл Жапарова менен Туран Турсун кызынын биргелешкен бизнесинин ийгилиги кандай болоорун азырынча болжош кыйын. Көңүл буруучу жагдай, Айгүл Жапарова биринчи леди катары коомдук иш-чараларга активдүү катыша баштады. Буга чейин кыймылсыз жаткан Үмүт булагы аттуу бейөкмөт уюмун жандантып, анын алкагында ар кандай бизнес уюмдар жана мамлекеттик мекемелер менен биргелешкен иш-чараларды активдүү өткөрүп жатат. Айтмакчы, Үмүт булагы фонду да Жапаров менен Адыл Жунус уулунун Ибраимов көчөсү 100 дарегиндеги биргелешкен имаратында жайгашкан. Эми бул имаратка жайгашкан башка фирмалар жана депутат Адыл Жунус уулунун мыйзамды айланып өткөн ишмердиктерине келсек, Адыл Жунус уулунун өзүнүн наамында негизи 4 компаниясы болгон. Алардын экөөсүн Continental Mining Company менен Golden Sand Mining Company'ни 2016 жылы апрелде жоюп салган. Бул экөө тең Кытай жарандары Су Шиян жана Сун Сяоминдер менен биргелешип түзүлүп, айтылуу Ибраимов көчөсү 100 дарегинде жайгашкан болчу.
Ал эми дагы бир ири компаниясы Northwest Mining Company жоопкерчилиги чектелген коому мурда жеке өзүнүн наамында болуп, токен тармагында ийгиликтүү иштеп келген. Андагы үлүшүн былтыркы жылдын аягында уулу Марс Адыл менен Great Northwest Mining Company жоопкерчилиги чектелген коомуна каттап койгон. Ал эми Great Northwest Mining Company фирмасына дагы бир уулу Ринат Адыл менен Middle Asia Northwest Mining Group Co. Limited деп аталган Гонконгдук компания ээлик кылышат. Депутаттын уулдары Марс менен Ринатта Нур Марс жана Tibet Farm деп аталган дагы 2 фирма катталган. Tibet Farmда Ибраимов көчөсү 100 дарегинде жайгашкан. Northwest Mining Company фирмасы баалуу металлдарды казуу жана байытуу менен алектенет. Кыргызстанда 2 кенге лицензия алып иштетип келет. Кендердин бирөөсү Кошкор районундагы 30 000 гектарга чукул аянтты ээлеген Кара Жорго кени болсо, экинчиси Токтогул районундагы 45 000 гектардан ашуун аянттагы Курайрык алтын жез кени. Компания 2013 жылдан бери бюджетке 14 миллиондон ашуун төлөм төккөн. Ал эми Адыл Жунус уулунун жубайы Туран Турсун кызынын наамында да бир нече фирмалар катталган. Кыргыз дарысы жоопкерчилиги чектелген коому чет элдик жаранын катышы бар. Фирманы Туран Турсун кызы жана Кытай жараны У Венхуа менен биргелешип түзгөн. Фирма фармацевтикалык товарларды сатуу менен алектенет. 2010 жыл ачылгандан бери бюджетке бир да төлөм төккөн эмес. Таш коргон курулуш компаниясы 2004 жылы түзүлгөн. Фрунзе көчөсү 555 дарегинде жайгашкан. Бул дарек азыр башкаланын картасында жок. Анткени Жунус уулу аны жанаша турган 553 дарек менен бириктирип 10 кабаттуу имарат курган. Фирма 2004 жылдын аягында курулуш иштери менен алектенүүгө лицензия алган. Компанияга Туран Турсун кызынан тышкары Замирбек Соронбаев жана Бакытбек Султановдор кошо ээлик кылышат. 2014 жылдан бери бюджетке 1400 сомго төлөм төккөн. Бай Коломто көп баатүрлүү үйдөгү турак жана турак эмес жайлардын менчигелеринин шерттештиги. Имарат Фрунзе көчөсү 553 дарегинде жайгашкан. Кыймылсыз мүлктү башкарууга адистешкен. Ишканага Туран Турсун кызы менен бирге психолог Феруза Карбашева жана Венера Жарматова аттуу жаран чойгу ээлик кылышат. Ал эми 4-чү фирма башында айтып кеткендей Ак Үмүт жоопкерчилиги чектелген коому. Бул фирма 2021 жылдын 4 мартында катталып, ага депутаттын жубайы Туран Турсун кызы жана биринчи леди Айгүл Жапарова менен биргеликте ээлик кылышат. Фирма азырынча таштанды үчүн гана 100 сом төлөгөн. Баш калаанын Ибраимов көчөсү 100 дарегиндеги 6 кабаттуу имаратка буга чейин документ жүзүндө Адыл Жунус уулу менен жубайы Туран Турсун кызы биргелешип ээлик кылып келишкен. Ал эми ушул жылдын 12 мартынан баштап жаңы түзүлгөн Ак Үмүт фирмасына катталды. Депутаттын жубайы Туран Турсун кызынын наамында дагы көптөгөн кыймылсыз мүлктөр катталган. Алардын бир тобу баш калаанын Фрунзе көчөсү 553 дарегинде жайгашкан. Бул даректеги жер тилкеси да 10 кабаттуу имараттагы бир катар батирлер да документалык жактан так ушул депутаттын жубайына таандык. Сиздер көп болгон ишканалардын бирөөсү да депутат Адыл Жунус уулунун кирешелери жана мүлктөрү тууралуу декларациясында көрсөтүлгөн эмес. Кыймылсыз мүлктөрүнүн айрымдары жазылган менен көптөрү көз жазымда калган. Адыл Жунус уулу Кытайдан Кыргызстанга 90-жылдары келген. 2001 жылы кыргыз жарандыгын алган. Башында окуу жайда сабак берип, андан кийин ишкерлик менен алектенип жүргөн. 2015 жылы Республика Ата журт партиясынын тизмеси менен парламенттин депутаты болуп шайланган. Анын депутат катары активдүү ишмердиги байкалчу эмес. Бирок 2018 жылы Air Кыргызстан авиакомпаниясынын Кытай инвесторлоруна сатуу демилгеси коомдо бир топ талкуу болгон. Ошо Кытайдын компанияларга бербейли бул жакшы шарт менен. Мисалы үчүн 49 эмес, алар макул болсок 51 кылабызбы же андан көппү. Азыр Кытайдын көп компанияларда неме самолеттер ашып ташып жүрүптүр да, аябай көп самолет экен. Мен окушумча, эгерде Кытай компаниясы сатып алса, буякка 3 жылдан 5 жылга чейин 12 самолет алып келгенге макулбуз деген маалыматтар бар да. Башында 5 самолет алып келебиз, баягы 337, 800, 900'lük ушундай типтеги самолеттер. Адыл Жунус уулу 2015 жылдан баштап киреше чыгашалары жана мүлктөрү тууралуу декларацияны тапшырып келет. Депутат расмий документтерде өзүн жалаң айлыкты караган карапайым жаран катары көрсөтүп келет. 2015 жылдан берки декларацияларын өзүңүздөр карап көрүңүздөр. Адыл Жунус уулу 2015 жылы 770 000 сом иштеп тапкан. Бир фирмага ээлик кыларын 2627 метр квадрат турган кыймылсыз мүлкүн көрсөткөн. Жакын тууганы 48 000 сом иштеп тапканы, жер тилкелери, батир жана үй сыяктуу бир нече кыймылсыз мүлктөр бар экен жазылган. Унаадан 2008 жылы чыккан Mercedes-Benz 280 үлгүсүндөгү унаасы бар. 2016 жылдагы декларациясында 743 000 сом иштеп тапканы, фирмасы бар экен жазылган. Кыймылсыз мүлкү каттоодон чыгып, жакын адамына жазылган. Lexus 470 жолдон да бас кошулган. Жакын тууганын акчалай кирешеси 96 000 сом түзүп, кыймылсыз мүлктөрүнө 2627 метр квадрат имарат кошулган. Ошол эле Mercedes-Benz унаасы бар.
2017 жылы 673 миң сом иштеп тапкан Norwest Mining Company фирмасы жол тандабасы ошол бойдон турак эмес имараты бар экен жазылып, бирок аянты көрсөтүлгөн эмес. Жакын тууган кирешеси 96 миң сом түзүп, кыймылсыз мүлктөрү мурдагы бойдон келет. 2018 жылы болсо депутат 676 миң сом акчалай киреше тапканын гана көрсөткөн. Бул жолу өзүндө жакын тууган мүлктөрү тууралуу маалыматтарды жазган эмес. Андан кийинки жылдардагы маалыматтар азырынча мамлекеттик базаларда жок. Баш мыйзамдын 72-чи беренеси жана Жогорку Кеңештин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамдын 5-чи беренеси парламент депутатына ишкердик менен алектенүүгө тыюу салат. Ал эми мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды ээлеген адамдардын киреше чыгашалары, милдеттемелери жана мүлктөрүн декларациялоо жөнүндө мыйзам декларантты жакын тууганынын, тагыраагы жубайынын жана кароосундагы адамдардын мүлктөрү менен киреше чыгашаларын да ачык көрсөтүүгө милдеттендирет. Иш жүзүндө болсо депутат Адыл Жунус уулу жубайы Туран Турсун кызынын намындагы фирмалар менен кыймылсыз мүлктөрүн расмий документтерден жашырып келгени анык болуп отурат. Мына ушундан кийин өлкө жетекчилери менен мамлекеттик аткаминерлердин эл үчүн жоопкерчиликтүү жана ак ниет иштерине ишенүүгө болобу?